Супер Инфо гезитинин жаңы санында. Бийликти сындапырдап чыккан Алмаз Шаадаев карьерамдын жеткен чеги ушул дейт. Ырчы талкууга түшкөн ырый үчүн эмнеге бийликтен кечирим сурагысы келбейт? Мекенге келе албай, орус казак чекарасында жаткан мигранттардын абалы оор. Кош бойлуу аялдар чатырда төрөп коймой болушту дешет алар. Ырчы Анжеликам, өзүм ооруп жүргөн үчүн ооругандарды жакшы түшүнөм дейт. Ырчы менен эпидемия, ыктыярчылык кылуу, ден соолугу тууралуу маектештик. Түркиянын Галатасарай футбол клубунда ойноп жаткан Бекназ Алмазбековтон кызыктуу маек. Келечекте Ливерпуль, Челсиде ойногум келет дейт кыргыздын жаш футболчусу. Ырчы Гүлназ Чыныбек кызы, мени азыркы ийгилигиме кыялкечтигим жетелеп келди дейт. Ырчы балалыгы, атасы экөөлүп Гүлнур сатылган аганы күткөн күндөрү тууралуу кызыктуу маек курду. Бул жара мени 22 жыл кыйнады. Эртерээк айыгып, эл катары үй бүлө күткүм келет дейт 25 жаштагы жигит. Дарыгерлер анын жарасын сейрек кездешчү оору дешет. Ырчы продюсер Кенже Дүйшеева атасын эскерет. Атамдын мүнөзү катуу, бетке чабар болчу. Ал мүнөзү балдарынын ичинен менде гана бар дейт ал. Баланын тамакка табети болбосо зордоп жедирүү туурабы? Узак убакытка эмчек эмизүүнүн зыяны жокпу? Ата-энелерге педиатр кеңеш берет. Кожойкелерге дарбыз, банан, шабдаалыдан жайкы десерттерди жасоону үйрөтөбүз. Түштүк Кореядагы BTS тобунун рэпери Шуга тууралуу кызыктар. Гезитти ысык кезинде окуп, рахат алыңыз.